кемеде, ак кемеде киного окшош келип кайсы. Жананын казы ак кеме, ак кеме деп чуркаганчы. Карач деди ичим чыкты. Неге сен, неге сен, жаш жүрөгүн кыйнадың, жазды күтүп кеч күздө, жан урутуп ыйладың, бардыгы сен үчүн, кабагың бүркөп өчү, сага деп арнала чыккан күн таңзарда. Неге сен, неге сен өзүңдү өзүң сүйбөсүң, караңгыга жашынып калдың неге адашып, бардыгы сен үчүн кабагың бүркөп өчү. Абагын бүркөп өчүп.